Isıkкөл облусунун Тоң районундагы Төрткүл айылында 1977 жылдан бери суу сактагычты көлөмдүү тазалоо иштерин биринчи жолу өткөн жылы жасалган. Дыйкандарга Кумтур Голд компаниясы олуттуу жардам көрсөттү. Аймактагы туруктуу өнүктүрүү программасынын алкагында быйылкы жылы дагы генишканасы көлмөнү таштанды менен калдыктардан арылтуу иштерин жүргүздү. Кененирээк кийинки материалда. Жакшы бар, иш болуп атат, иш жүрүп атат. Ысык-Көл облусунун Тоң районундагы Бөкөнбаев айылынын тургуну Төрткүл суу сактагычын тазалоо долбоору боюнча самосвалдын айдоочусу болуп иштеп жатат. Мындан бир канча жыл мурун эле жергиликтүү калк сууга суусунун тартыштыгынан кыйынчылык тартып келишкен. Союз таркагандан кийин көлмө кароосуз калып, көлөмү кичирейип кеткен. Анын айынан айдоо аянттарын кургакчылык баскан. 2015 жылы Комтөр ишканасынын финансылык колдоосу жана жергиликтүү бийликтин демилгеси менен суу сактагыч шиленди чөгүндүлөрдөн тазаланып, көлөмү 118 000 куб метрге чейин кеңейтилген. Быйылкы жылы көлмөнү дагы кеңейтүүгө жалпысынан 100 000 доллар каражат бөлүнгөн. Былтыр тазаланды. Андан тышкары мына быйыл дагы тазаланып, былтыр тазаланган толугу менен бүткөн эмес, ошол тазаланганын объёмунан былтыр суунун тартыштыгы азайды. Мындай айтканда, баягы элдер баягы күрөк көтмөн менен бири-бири менен чабышпай, суу жетиштүү болуп. Быйылкы тазалоо иштеринин өзгөчөлүгү Кумтөрдүн техникаларынан бир бульдозер иштөөдө. Ал эми суу сактагычтын түбүндөгү чөгүндүлөрдү муниципалдык ишкананын техникалары тазалап жатат. Бардыгы болуп Кумтөрдүн катышуусу жок эле 12 самосвал жана экскаваторлор ишке тартылган. Акча каражаты болсо Алтын Кен компаниясы тарабынан бюджетте түзүлгөн. Ысык-Көлдү өнүктүрүү фонду тарабынан бөлүнүп берилген. Тазалоо жумуштары күнү-түнү Кумтөрдүн иштөө тартибинде жүргүзүлүүдө. 2 нөмөттө 10 сааттан жана 1 саат орун алмашууга, 1 саат түшкү тамактанууга кетет. Жергиликтүү калкка Кумтөрдүн тажрыйбалуу адистери жардам беришүүдө. Алар жер иш пландарын жана техника коопсуздугун көзөмөлдөп турушат. Ошо эми Кумтөрдөн мен эле ошо мастерлерден бирден жиберип атат. Ушул булар менен чогуу иштегенге жардам бергиле деп жана биз жардам берип коопсуздук боюнча мындай иштейли дегенде иштейли деп кырсык болбосун жакшы иштер жүрүш боюнча пландап иштеп атабыз. 20 февралда жумуштун баары аяктап, андан кийин жазгы суугаруу иштерине сууну толтуруу жана сактоо башталат. Тоң районунун администрациясынын планына караганда быйылкы жылы дагы дыйкандарга суу тартыштыгы болбойт. Демек түшүндүүлүк да мол болуп, ага ылайык Ысык-Көлдүн түштүк жээгиндеги 4 айылдын дыйкандарынын кирешелери көтөрүлмөкчү. Кумтөр реализует проект устойчивого развития. Кумтөр туруктуу өнүктүрүү долбоорлорун ишке ашырууда. Жылына компаниянын жеке демилгеси менен бул долбоорлорго атайын бюджет түзүлөт. Бул кайсы бир мыйзамга ылайыкташ эмес. Долбоор жергиликтүү бийлик органдары менен бирликте жүзөгө ашырылууда. Муну менен муниципалдык ишканалар үчүн жумуш орундарын түзүүгө аракеттенип жатабыз. Ошондуктан жергиликтүү көмөкчү чарбалар тандалды. Долбоордун натыйжасы өтө чоң. Кумтөр Голд компания ишканасынын туруктуу өнүктүрүү бөлүмүнүн баасы жана отчётуна караганда дыйкандардын түшүм алуусу эң азында 20% жогорулаган. Ал эми суу сактагыч аркылуу айдоо жана сууга таянттарынын көлөмү дагы 200 000 гектарга жетип, ага жакын айылдардын 3 000 жакын дыйкандары сууну кенен колдонушууда.